силер малсыңар. Силер койсуңар. Бетиңерге айтам. Чычалабаңдар. Чегенден башка эч нерсе билбейсиңер. Силер малсыңар, деп койсуңар. Буга чейин деле мал болуп келгенсиңер, мындан кийин деле мал бойдон каласыңар. Араңарда эшектер болгондо алардын деле бетин айтмак. Силер эшексиңер. Малсыңар, койсуңар. Канча экен самага канча экен билбейм, бирок силер койсуңар. Бет жакты уйлажы, аны уй дейт. Мисалы. Мына мыналар койсуңар. Барыңар койсуңар. Мага зовут Кайшайбек. Балдар. Кайшайбек. Мынакей жерде бир эмне бу? Honda, Honda кот окшойт го. Чаңгаган экен, муну тумшук менен суу ичип атыр. Арттагы бир фасад экен, очередьте туруп. Очередьте туруңуз. Мына Актамдын көлүндө машиналар суу иче баштады уже. Аджана. Алгадарда калтадарлар. Ана. Во. Во. Ана. Ана. Ой. Ана сага. Ну, скажи, что тут было, да? Урматтуу достор, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Марафон деп кайдагы нерсени чыгарышып, бүт жолдор пробка. Баары баары жумуштан калып атат. Белинский, Советский баары тосуп толган. Баары жумуштан кеч калып атат. 9-10 болуп атат мына. Баары ыйлашта дедер жалып курупчу. Бул эмне деген? Магистрага чыкса бул да пробка бул жакта. Урматтуу Сооронбай Шарипович, бул эмне деген шумдук? Сиз ушуну көз менен карашыңар. Бул каяктагы Европадан келген бизге жат көрүнүштөрдү көрсөтөт. Тоо ашуу ал. Долоон ашууларга барып, ушулар чуркай берсин мага десе. Бүт пробка, караңыз, карасаңыз. Керек эмес нерселер кылышып, шаардын ичин бүт пробка кылып атат. Бул эмне деген шумдук? Көчөлөрдүн Акумбаева, бардык көчөлөр пробка. Бардык көчөлөр. Бул эмне деген шумдук? Биз ушуну сиздерден өтүнөбүз. Мына. Келесолордун оюну. Айтыңызчы. Мы сейчас приехали вот в это приёмное отделение в третьей детской городской. У ребёнка отёк квинки был. В реанимации сняли ему отёк, отправили сюда. А здесь посмотрите, очередь какая. Вот, посмотрите. У всех детей. И разве может два педиатра принимать? Почему это? Это Геленин, третья детская. А, Дим, куда глаза смотрят? Вот я обращаюсь к министру здравоохранению, вот департамент здравоохранения, куда они смотрят? Пусть наведут порядок вот здесь. Это единственная третья детская больница, куда все дети поступают. И никому даже никто консультацию не дает. Кто-то говорит, и с поносом сидят, и с рвотой сидят. Это вот представьте, даже никто не выйдет, не скажет, что случилось, у кого чё-то. Вот примите меры. Вот прямо сейчас добиться. Ака, мериядан бир сом деген маршруткалар бир сом. Кыргызстандын кай жеринде кандай экенин билбейм го, бирок биздин айдаткен шаарыбызда мынантип уйлар окуйт. Как положено смесь менге келишет. Мына ал эки уй азыр экинчиси менге келишиптирлер, мына көрдүңүздөр өзүңүздөр. Мына окуучулар менен орун талашып окушаттар.
Мына элдер үй сала албай жатат. Мына үй кылып салып, үйдүн ичин атхана кылып коюптур. Мына жерде чөп турат. Нерден оттор чыгат экен. Элдер үй сала албай жатышат. Кыргызстанда жаңы номер жамбаштан асылган номерди каралы. Чол норт тасын коркмаган деген. Мына орустардын гулянкасы. Алдында бир Мерседес. Бул эң укмуш деген окшойт. Эки спринтер бар экен артында. А так бир эле машина менен кылышат. Бир Мерседес менен эле чыгышат болду. Ызы-чузу жок, баштарын чыгарып алып кыйкырып акырмай жок. Центрде. Урматтуу чаткалдыктар, биз азыр чаткал дарыясынын курулуштун көпүрөсүндө карап турабыз. Азыр сентябрь айы. Сентябрда суу мынондой туп тунук болуп. А биздин чоң дарыя мынондой болуп коюу атала сыяктуу агып атат. Фирмалар ушундай дамбаны топ-топ туруп сууга коюп берип атат улам. Мына биз буну чаткалдыктар көрүп туруп унчукпай атабыз. Бул өтө зээн кейите турган чаткалдыктардын ушундай балыктарын кыйратып атат. Азыр буга кандай көз караштайсыздар? Же суу кирип атат деп эсептейсиздерби? Буну биздин өкмөттөгүлөр көрбөй атабы? Карап көрүңүздөр мына. Урматтуу туугандар, биз кече коноктосуп анан крахмал уютканбыз. Крахмалды морозильникке салып эртерээк муздасын деп коюп койсок, унутуп коюптурбуз, коюп коюп ал тоңуп калыптыр. Тоңгондон сыртка алып чыгып эрисин десек, биз мына мондайды көрдүк. Бул крахмал эмес эле, бул губка болуп калыптыр. Бул губка болуп калат экен, жебешибиз керек экен. Губка болуп калат экен. Муну сыксаңыз. Губкадан жасалган эле крахмалды жеп атырбыз. Мына мындай губка, кадимкидей эле губка, салафан сыяктуу болгон, фольганын астында капталат го ак, ошондой болгон эле губка. Суусу чыгып ушундай болуп калыптыр ээригенден кийинкиси. Мына сыксак мынтип сыгылат экен кадимкидей эле. Сыгып жеп-жеңил болуп эле сууну кайра өзүнө сиңип алып губка болуп калат экен. Муну биз бобовый крахмал деп алганбыз. Алсак мына ушундай губка. Губка. Ушундай губка болуп калат экен. Сыгылат экен. Сууну солуп алат экен. Сыгылып кайра мына губка. Жакыныраак кылайынчы. Мына губка болуп калат экен. Жеп жеңил эле кайра сууга салсак өзүнө суу сооруп алат экен. Магазинден оштон йогурт алсак мындай чыкты мына, карасаңар. Ичи резинка эле болсо керек бул, а? Мына йогурт. Балдарыңарга жегизбегиле. Азыр ачып эле же. Чычкан эмесби? Чычкан эмес. Мындай сайып коюңуз, резинка да бул.
Ну, мы мягы, мынандай. Резина кеңес келиш. Эй, сыпақта ғой, а? А? Ишин тутуңчу? Мынага жок калды да, мынага. Эч пахта, эмне бар эле ак го? Пахта? Синтетика. Синтетика. Эмне болуп турат? Азыркы немелер эмне эле болуп турат, а? Пахта да. А? Пахта да, мунус. Мунука ак го? Жеп калды, аналар жеп койшту, аналар. Пахта. Аналар жакшына келинди. Резин. Шопурлар мо бос терезеге алмак акчактагы заправкадан куйбагыла, саяркасы капкара экен. Мойн албай тат келсек мына мо 49-чу заправка. Саляркасын өңүн карасаңар мына. О кап кара көрүнөр, кап кара мына. Мына азыр ичемесиңер төгүп берейин азыр кап кара молчу. 5000 сомго алып машинасы өлдү. Мына мо салярка мо. Мо салярка эмес да мо. Мына кап кара ичиңер азыр. Мына кап кара. Ачса куйбагыла мына мо заправка так. Номери гана жоот мун 49 дегени. А тет на. Ну заправканы жизни куйбагыла саяркасын. Электронный машты давка алып өлдү, бот албай калды. Мынакей 49 заправка. Шей куйбагыла колдон келсе мыяктан. Жашыл петролиндан куйбагыла. Өлдү. Сукалардын саляркасын куюп алды. Мынтип көрүп берейин. Мына мен муну нарындын бир магазиндеринен алып келген. Ичи бүт курт толуп тура, мына ар бери басып жүрөт курттар, көрүп атасыңар. Мынакей. Нарындын магазиндеринен алган Лактира плюс деген маркадан чыгарган жер экен. Сокулуктагы Баян Антоновкада дейт. Эгер алып калсаңыздар, иштерин караңыздар баарыңыздар тең эле. Мынакей ичинде бүт курт жүрөт. Муну кантип жеп, ким кандай тамак жеткен, анан мурун көрбөйтүндөй чөп чар кошулуп кеткени көрүнбөй калчу экен. Бүгүн мына келинин бышырып атканда ичинин баары курт. Мындайдан бирди түгөткөнбүз, экинчисин жеп атабыз. Азыр денем дүркүрөп туратын, эмне кылып гана жедик экен деп. Мунун ичиндегинин баарын мына көрүп атасыздар. Көрүнүп атабы? Курттар. Бүт ичинде кара курттар жүрөт. Муну мен азыр ошол фирмага кийинки ошолордон жооп алам. Мынакей көрүңүздөр, Нарын шаарынын бир магазинден алгам. Дайыма соода кылчу элем, бирок ал магазин салып ийген жок. Муну чыгарган жердин күнөөсү. Мына азыр да көргөзсөм, мына ичинде могу ортосунда жүрөт. Көргүлө тигинекей курт, кара курт ортосунда жүрөт. Азыр фирманын өзүнө жиберем. Мынакей көрүңүздөр, мына курттун баары ичинде жүрөт, сойлоп. Мынакей.